Ван аймагында жашап, кыйырда турганына карабай, кыргыз маданияты, тарыхы үчүн опол тоодой эмгек кылган бир кыргыз бар. Жасаган буюм-тайымдары кыргыздарды эле эмес, жалпы түрк элин, четтиктердин баарын бирдей кызыктырат. Атагы алыска кеткен түрк тасмалары үчүн дагы форма даярдап, айтор, кылган эмгегин санасаң, сансыз. Аны Канатбек Айтач мырза өзү баяндасын. Мында ата журттун тарыхын жаздык, анан ата журтта нелер бар, кыргызча тамактар, ат минүү, жатуу, кыргызча кийимдер менен сүрөткө түшүү, боз үйдө жатуу дегендейчи. Мында мындай немелерибиз бар. Мында мен мында келгендер неменен алектенеттер деп, мындай катар жаздык. Мындай боз үйдүн ичинде мындай жататкан жерлерибиз бар. Мындай кыргызча мурунку ата бабаларыбыздын кийимдери менен, жанагы киного жасаган кийимдер менен сүрөткө түшөт. Өзүңүз болуп. Ооба, ал менмин. Мага окшобойбу экен? Эме, бул кыргыз кийимчен дагы жакшынакай. Ооба, мындай мында биз улак чаптык, жааттык, мындай ат үйрөтөбүз. Мындай клиптер тартылды, мында кинолор тартылды мындачы. Бул жака негизи көбүнчө кимдер келет? Эс алганы келишеби элдер? Эс алгалы келеттер, түрктөр, анан бул жакта иштеген ишкерлер эс алгалы келеттер, тамактангалы келеттер, ат минүүнү үйрөнгөлү келеттер, жаатууну үйрөнгөлү келеттер. Мында мына жер бул комплекстин центри болот. Мында жети боз үй бар. Жети боз үй жети түрк өкмөтүнө, түрк дөөлөтүнө мындай аттар бердик. Ана, мисалы, мына Казакстан, анда Түркмөнстан, Өзбекстан, мында Кыргызстан дегендей, анда Азербайжан бар, анда Кыпрыс бар. Мында да мурунку жасалган 16 түрк дөөлөтүнүн желектери бар. Мында кичине таанытуулар жазып койдук, качан курулган, качан неме болгон, бузулган деп, буларды жазып койдук мындайчы. Мында жети эле боз үйүм бар, анан кийин 16 гана боз үй дагы жасап жатабыз көлдүн жээгигечи. Мында бүт кыргызча бир нерселерди жасаштын аракетинде кылдык, бирок дагы деле мен эми жалгыз алектенип жүрөм. Мындай азыр Муш деген жерде да бар, Кутахьяда да бар, анан Битлисте да бар. Бүт боз үйлөрдөн кыргызча жумуш кылыштын аракетин кылып жатабызчы. Мыкты. Мындай бул жер 200 дөнүм, 20 гектар болот бул жер. Менин колума карайт. Өзүңүздүн жеке жериңиз? Ооба, мында бул жер мен дарендеге неме акча менен сатып алгам. Мында мындай неме, ата журт деп, бул жердин аты ата журт болуп иштейт бул жерчи. Мындай келгиле, мананан мындай бир жол кетет, көлдүн жээгиндемин. Мында келген коноктор көлгө деле түшөттөр. Мунун көлдүн суусу доба деп, элдер көп келип мында көлгө түшөттөр. Аябай сонун жерде жайгашыптыр. Жасалгалары да мыкты экен чын. Муну билгенде биз бул жака келип түнөмөк экенбиз чыны менен. Эмнеге бизди тетигил жакта отелде жаткырдыңар дейм да. Мен чакырдым да. Канат мырзанын ата журт кыргыз айылындагы убактыбыз аябай чектелүү эле. Кенен кеп, барандуу баян курууга такыр мүмкүнчүлүк болгон жок. Анда ат минүү жерим бар. Мында шаман айдалан деп, мындай мурунку теңирчилердин, мындай мурунтан эми кыргыздар шаман болуп, теңирге ишенгенбиз да биз. Мынакей, караңыздарчы. Манандай эми жанагы Азиз мырза айттыбы, мындай комуз чертип, мындай. Сахна экен да, э? Сахнабыз бул жер. Мында комуз чертип, мында элдер чогулат. Мында ошо кыргызча комуз, кыргызча бийлер деп сунуштап, ушул жерде күтүп алабыз конокторубуздучу. Анда жаатабыз, анда жааткан жерибиз бар. Мында Мерабалар. жасаган Саламатсызбы. айылда жасаган белек селек. Сувенирлер, э? Ушунда сатабыз. Анан көбүнчөсү азыр боз үй жасап жатабыз го, ошол көбүнчөсү немелерди жетпей калды азырчы. Мына мындай сумка жасайбыз, кыргызча калпак, баш кийимдер, мындай кичинекей белек селек өзүбүз ушу айылда жасайбыз. Анда жаатабыз, анда жааттырабыз, келген коноктор мында жаатат. Мындагы жерим ушундай. Анан силердин мындай көп шашып кеткениңерди билбей калдык, болсо узак эле силерди. Жаата турган жер ушул, э? Ооба, мында жаатабыз, келген коноктор жаатып кетет. Үйлөрдүн санын көбөйтүп, бул жер дагы деле өнүктүрүш ниетибиз бар. Азыр буюрса, Мушта 24 боз үй Мушта бар, 24 боз үй Күтахия деп бир райондо дагы бар. Анан азыр Газиантеп деп бир район бар, ал жерде 850 метр карелик Турциянын эң чоң боз үйүн ал жакта тигип жатабыз. Анан Битлис деген жерде дагы бир президенттин мындай концерттери, фестивалдерин жасаган бир жер бар, ал жерди деле бизге бергеле жататтар, ал жерди деле биз иштетебиз буюрсачы. Анан бүт менин жумушум, турганым, жүргөнүм дегендей, бүт кыпкыргызча эле жашашын аракетин кылып жүрөбүз. Кыргыз болгонума сыймыктанам, желегим желпилдетип мындай фестивалдерде, концерттерде жүрөбүз. Анан Кыргызстанга барам, Бишкекке түшөм, орусча сүйлөйттөр мени мененчи. Кыргызча, кыргыз, кыпкыргыз болуп орусча сүйлөйт. Меним анан айтат го, атам өлөт дейт го. Анан менин жиним келип, анан кыйкырам: «Эй, сен кыргызсың, — дейм, — мен уялбайсың, мен чек өлкөдөн келип жатам, мен Турцияда төрөлдүм, ал жакта чоңойдум, мен деле кыргызмын», — деп сыймыктанып кыргызча сүйлөшүн аракет кылам. Неге кыргызча сүйлөйм? А самолетто уруша кеттим ошондогу немелер менен, хостестер менен. Келип кыргыздын самолету да орусча сүйлөйт магачы. Анан барам, тамак жейм ресторанда, кафеде, акчаны берерде мени менен орусча сүйлөйт. Эмнеге орусча сүйлөйсүң? Бул жер Кыргызстан, бул жер Москва эмес. Алар менен кеңири мындай ал жакта деле урушам, мен Турцияда деле урушам, мен кайда эле болсо. Бирок кыргыз да урушат экенсиз да. Ооба да, негизи болбой, аны Кудай Таала бизди кыргыз деп жараткан, биз кыргыз болуп төрөлдүк, кыргыз болуп чоңойдук. Мен өзүм өлүп кетсем да, мен бүгүн түрк боло албайм, өлүп кетсем да, мен бүгүн орус боло албайм да. Мен кыргызмын, менин каным кыргыз. Өткөндө Кыргызстанга барып, мага жарандык бергиле деп бардымчы. Жарандык бергиле деп мен документтарды даярдап барсам, мага айтат: «Сен далилдешиң керек, — дейт, — кыргыздык». Мен кандай далилдейм кыргыз болгонумду? Документтарды алып барыпмын да. Мага жарандык бербейттер. Анан жарандыкты кытайга береттер, анан пакистандикке береттер, анан африкалыкка береттер, мага жарандык бербейттер. Мен карап көрсөң, мен шүгүр, менин ата бабамды деле билем, мен жети атамды деле билем. Мен шүгүр, мен жети атам хан болуп өткөн, мен Кожоали хандын небересимин, мен кыргызмын. Азыр да буюрса ошол жарандыкты алып, мен Кыргызстанга барам, мен Кыргызстанда жашашым керек. Мен биз эми азыр да айттым, мен эми Кыргызстанда неме бар да, колдо бар алтын, баркы жок. Эми бар, баары жок, шүгүр, биздин желегибиз деле бар, мекенибиз да бар, анан баркы жокчу. Биз чек өлкөдөбүз, өлкөдө жашайбыз, биз бул жакта төрөлдүк, бул жакта чоңойдук. Анан мекендин жоктугунун эмне болгонун биз билебиз да, желектин жоктугун биз билебиз да. Ошого биз күйүп пышып бул жакта кыргызбыз деп сыймыктанып жүрөбүз. Эми Кыргызстанда, Бишкекте төрөлгөн киши анча билбейт экенчи анын кадырынычы. Негизи чек өлкөгө чыкпады, мекени жоктуктун эмне болгонун билбедилер. Эч качан: «Эй, сен кытайсың, сен жапонсуң, сен кореялыксың», — деп эч ким эч кимди карлабады Кыргызстандачы. Биз бул жакта көп проблемалар көрдүк, жашадыкчы. Биз мекени жоктуктун эмне болгонун биз билебиз. Анан бирок Кыргызстанда төрөлгөн кыргыз билбейт экен анычы. Аны билиш үчүн жоготуш керекчи. Биз жоготпой эле билишибиз керек, жоготпой эле билели да. Мен ошого дарттанып, ошого мындай куюгуп, согушуп жүрөм да. Жалгызмын, бирок бул жактачы мен эч кимим жок, мен жалгыз эле ал жакта боз үй тигип, кинолорго кийим тигип, кыргызча белек селек, оймо чийме, шырдап деп ошолорду жасап жүрөм. Кимдер менен согушуп жүрөсүз улут үчүн? Ошол бул жакта ошол динге чабылып кеткендер менен бөлөк согушам, бул жакта күрттөр менен бөлөк согушам, четеси менен бөлөк согушам. Жеримди тартып алдың деп четелер келет, күрттөр келет, биздин жерибизди ээлеп алдың деп олар келет. Анан сен бул Манасты айтпагыла, комузду чертпегиле, булар арам деп динге чабылып кеткендер келет. Ар каяктан проблемалар болот экен, бирок менин жолум, өзүмдүн жолум өзүмөчү. Болот, болбойт, Куданын насиби. Мен кыргызмын деп эле жөнөкөй эле бүт кылган жумушум деле кыргызча. Өткөндө депрем болду, жер тербелди го. Анда бардык, 500 боз үй келди. Кыргызстанда туугандар жөнөтүп туруп, биз бардык. Балаларды биз жип менен жип тартып тигип тапшырдык. Баары сыймыктандылар, мына кыргыз туугандар бизди колдоду депчи. Эми бул жакта эми боз үйдүн деле кадырын билип баштадылар. Кыдыр ата тизилгенин да өзүнчө аябай талкуулашты го интернетте. Баары мактап, башкалардын чатырларын көрсөтүп, өздөрүнүн чатырларын көрсөтүп, анан кыргыздарда тиккен боз үйүн карагыла, булар укмуш биримдиктүү, баарын моундай тептегиз жасаган эл экен деп. Ооба, биз ошону эми бизге элдин аманаты да ал боз үйлөрчү, элдин аманаты. Биз ошондо бардык, мен ишкерлерим менен бардым. Анан ал жак, бул жактан бүтүн Кыргызстанда тозуп иштеп жүргөн кыргыздар деле баары келди. Баарыбиз жыйылып, жипти тартып, метр менен мындай ченеп ченеп, баарын мындай аманатты биз тапшырдык жакшынакай. Негизи биз кыргыздар ушундай элбиз деп, аны сунуштап, алардын жанында болгонубузду сунушташыбыз керек элечи. Анан жакшы өттү анда эле. Анан баары ыраазычылыктарын билдирдилер, баары мындай кош болуп, мына биздин кыргыз туугандарыбыз келиптир деп, баары биз менен сыймыктандылар. Негизи алыста жүрүп, Кыргызстанда жашаган, Кыргызстанда жүргөн кыргыздарга салыштырмалуу көбүрөөк кыргыз үчүн иш кылгандай көрүндүңүз да азырчы. Чыны мененчи, мен мурда сиз менен таанышып, көрүшүп билбеген үчүн азыр баарын угуп, аябай сүйүнүп атам. Сиздей кыргыздар Кыргызстанда да көбүрөөк болсун. Эми буюрса, эми мен 1-2 жылга чейин мен мындай эч качан акчага чабылып кеткен киши болбодум да. Эми мен 1-2 жылга чейин мен ат менен Кыргызстанга келем, ата бабаларымдын арбайын сыйлап жолго чыгам бул жактанчы. Түркиядан Кыргызстанга ат менен. Турциядан Кыргызстанга ат менен келем. Ошентип барган эч ким жок да негизи. Жок. Биринчи болосуз. Ооба. Буюрса. Негизи биздин ата бабаларыбыз мына ушул тополорго ат менен келген. А эмесин, жолун, картасын түздүңүзбү? Ооба. Кайсы жолдор аркылуу кайтып Бул кетесиз? жактан эми Иран, Ирандан Өзбекстан, анан Түркмөнстан, анан Өзбекстан, анан Кыргызстан, анан Казакстан, ошондой ат менен келем. Даана тарыхый сапар болот экен. Ошондо ээрчитип алыңыз. Келиңиз. Бир арабага учкаш отуруп. Мен ат менен жөнөйм мунучуначы. Негизи мен аны Тартып ошол кетейин. кыргыздыкты жоготкон үчүн, өзүбүздү, ата бабаларыбызды жоготконубуз үчүн бир мындай бир неме болсун деп, бир месседж мындай бир мына ата бабаларыбыздын арбайын сыйлап, мен ата бабаларымдын арбайын колдоп, мен жолго чыктым, ат менен жолго чыктым деп, мен ушунан чыгам, 3 айда жетем мен Кыргызстанга. Буюрса. Барам, мен андай идеяларым дагы бар. Идеяларыңыз дагы сиздин чачыңыздай эле, идеяларыңыз, аткарган иштериңиз дагы бир өзгөчө экен да. Эми негизи мен мулан бүт мына туугандарыма айтам: биз эч качан өлүп кетсек да араб боло албайбыз, өлүп кетсек да бир инглиз, француз же орус боло албайбыз. Кудай Таала бизди кыргыз жараткан. Биз кыргыз болгонубузга сыймыктанып, шүгүр деп, кыргызмын деп, Манастын урпагымын деп, ата бабаларыбызды сыйлап жашашыбыз керекчи. Биз качан кыргыз болгонубуз менен сыймыктансак, анан мекен өнүгөт. Негизи сыймыктанган кишиде күйүм болотчу. Биз азыр эми мындай карап көргөндөчү, биз кыргыздар эмнеге өнүкпөйбүз? Күйүм жок, күйүм жок. Күйүм болсо, күйүм кандай болот? Мен кыргызмын деп сыймыктансаң, бүт кыргыз элине менин тууганым, менин жаным, менин каным деп көрсөң, анан кийин кыргыз эли өнүгөт. Күйүм болбогондон биз өнүкпөйбүз, эки жакабыз бирикпейтчи. Проблема ошол. Сиз азыр ушул нерселердин баардыгын кылып атасыз, кыргыз үчүн, кыргыздын улутун, улуулугун көтөрөм деп жүрөсүз. Турция мамлекетинен кандайдыр бир колдоолор барбы? Колдоолор эми мында түрктөр биздин кыргыздарды бир тууганыбыз деп, бир дарактын талдарыбыз деп бизди жакшы көрөттөр. Бизди силер биздин ата бабаларыбызсыңар деп бизди сыйлашаттыр. Анан канча сыйласа деле, өзүңүн аракетиң болбосо, өзүң иштебесең, өзүң мындай чуркап жүрүп иштеп, мындай бир нерселерди өзүң күчүң менен жасабасаң, болбойт. Эми булар колдойт, бир тил менен колдойт, сөзү менен колдоп коеттур. Анан кийин бүт анан калган колдоону өзүбүздүн кылышыбыз керек. Ал.